Саламатсыздарбы, назарыңыздарда айылдыктардын абалы менен тааныштырган НТС каналында элет көрсөтүүсү. Бүгүн мен силерге өзгөчө аймакта жайгашкан өзгөчө айыл тууралуу баяндап бермекчимин. Ал Улуу Памир айылы. Кыргызстанда мындай айыл жок элеби деп суроо салып турсаңыздар керек. Албетте, Улуу Памир айылы Түркия мамлекетинин Ван аймагынын Эргиш районунда жайгашкан. Азыр биз мына ошол алакандай айылдагы боордошторубуздун жашоо тиричилиги тууралуу кененирээк таанышабыз. Анан эмесе кеп кезеги кененирээк айылдан болсун. Чоң жолдон айылды көздөй уланган жолго мына ушинтип таш таман төшөлгөн. Айылга алгачкы жолу кадам таштаган адам таш таманды таңдана басып, бизде айрым айылдар асфальт караң жетип отурса, бул шумдук айылго деген ойго келери үчүн анан ойлонуп басып отуруп, айылга да жете киресиң. Бул алакандай айыл географиянын тили менен айтканда Туркиянын чыгышындагы Ван көлүнө чектеш жайгашкан. Жээктен карай анча бийик эмес адырлар бөлүп турган айылда жалаң кыргыздар турушат. Жайгашкан жерине жараша азыркы тарыхчылар мындагыларды Ван кыргыздар деп атап келишет. Бордошторубуздун мында келип калгандагы тарыхый себеби бар. Ван аймагындагы кыргыздар негизинен Ооганстандын Памиринен ооп келгендер. Алар алгач ал жакка Тажикстандын Мургап өрөөнүнөн, ошондогу орус бийлигинин үстөмдүгүн улам жер которушкан. Кийинчерээк советтик аскерлер Ооганстанга кирип келген маалда памирлик кыргыздардын бир бөлүгү Пакистандын Гилгит өрөөнүнө кайрадан жер которууга мажбур болушат. Бирок кийин аталган аймакта аскерий абал турукташкандан кийин качкын кыргыздардын бир бөлүгү кайра Ооганстандын Памирине кайтып барышса, калгандары 1982 жылы Туркияга ооп келишет. Жаңы келген жылыбызда Ваннын Каракүнүз деген бир айылында калдык. 4 жыл мана ушул үйлөр жасалгыч чейин 4 жыл анда калдык. Эрчек деген району Каракүнүз деген айылында 4 жыл биз калдык. 220 үй анан 80 үй бүлө да, 80 түтүн да Малатья деген жерде Ешил Тепеде калды. Мына ушул үйлөр баары жасалып бүткүч чейин ошондо калдык. 86'da биз келдик кайра мында. Анан 87 жылы Малатиядагы 80 үй келди, анан баары чогулуш шунда 300 түтүн болуп, шунда 82'de Түркияга келдик, 86 жылдан баштап ушул жерде жашап жатабыз. Арадан жарым кылымга жакын убакыт өтүп, Улуу Памир айылына отурукташып калгандар азыр бейпилчилик жашоодо өмүр сүрүп келишет. Айылда 2000 жакын адам жашайт. Айылдыктар деген атыл болбосо, элетиктер негизинен 2 кабат үйлөрдө турушат. Ыңгайлуу шарты бар бул үйлөрдүн ар биринде 4 үй бүлө жашайт экен. Биринин дубалында, экинчисинин терезесинде бул өлкөнүн желеги илинип тургандыгы, мындай ыңгайлуу жашоо шарты түзүп бергендерге ыраазычылык деп билүүгө болот. Кыйын кезеңде мындай көчүп келгендер азыр кыйла жашка келип, өмүр таржымалын тарых кылып айтып отурган чагы. Мен Памылда төрөлгөнмүн, өзүмдүн ата мүлкүмдө төрөлгөнмүн. Мен төрөлүп Памылда 30-40 жыл Памылда жашадым. Кичигимде атам, чоң атам кичигимде өлүп калды. Ондо сагырлык менен жүрдүм, карыбылык менен жүрдүк. Ондо зайып алдым, зайып алгандан кийин бир 15 жыл Памылда ватан туттум. Ондон кийин 41 жашымда Пакистанга келдик. 37 жашымда Пакистанга келдим. Мондо бир канча санаанан кийин мында келдим. Мында Түркияга келгенде 41 жашым дедим. Биз эки жер дедик. Теңибиз Малатияда, теңибиз Каракүндүз деген жер дедик. Каракүндүздөгүлөр бир жыл алдын келди. 87'de келди. Биз 88'de келдик. Шондон бери жакка мында турдук. Аллам Дөөлөткө зоол бербесин. Биз дөөлөттөн бир жемиллеттен жамандык көрбөдүк. Өндүк, өстүк. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум.
Бул айылда курал жарак тагынган аскерлердин жүрүшү адаттагыдай эле көрүнүш. Анткени алардын баардыгы ушул эле айылдын тургундары. Мындагы мырзалар эрезеге жеткенден пенсия курагына чейин чек ара кызматтарында эмгектенишет. Андай чек арачылар ар бир үйдө бар. Мен өзүм 2005 жылында үйлөнгөнмүн. 4 тана балам бар. 2 кыз, 2 уул. Кыздарым зор кызым, кылым. Кичик кызым Сүмейе. Зор балам Эгемен. Кичик балам Эймен. Анан балдарыңыздын аттары өзгөчө экен. Эмнен түшүндүрөт? Мисалы үчүн Эгемен деген эмнени түшүндүрөт? Эгемен Кыргызстандын эгемендиги, багымсыздык, хүр болгону, өзгөрлүк болгону түшүндүрөт. Бүгүн Урушбектин балдары минтип азем кийимдерин кийип турганын дагы жөнү бар. Анткени айылда үйлөнүү тою болот. Ал жерге бул үй бүлө да чакыртылган. Ошентип чай ичилип бүткөн соң балдар чоңдор менен тойго, ал эми Урушбек өз жумушуна чек арага аттанат. Тилинде желек оксалар дейбиз буга. Оксаларыбыз кетинип тапанчабызды салдык. Бу да Калашниковубуз, орус кылган Микай Александр Калашников. Жакшы мылтык, сугушка жакшы. Ар бириңизге эле ушундайдан берет турбайбы? Баарыбызга берет. Айылда жыг адам да бар. Айылдын тышыга чыгып кетип баратабыз эгиздерге. Айылдын короочулугун кылабыз. Көмдөргө барабыз. Şu cellerde nimet duramaz. Nöbette duramaz. Ben askerlikte 1995 yılında vargam var. Ondan gelip 2000 yılında koruyucu bulgumu ayılda. 20 yıldan beri koruyuculuk kılamı. Özüm ayıl başçının orun basarımın. Askerde kızmattan sırtkara. Ayıl başçının orun basarı katarı anın cerdamçılığında buluşu bu uruş bekmede atlarım ala. Ayıl çetindeki adırlarda ayıl başçı öz dile kural götürüp çürüt. Анткени ал деле айылдын башка эркектеринде чек ара кызматында эмгектенет. Жогорку кызматы чек араны айылды кайтарат. Биринчи, экинчи мамлекеттин милициясы, армиясына кошулуп туруп, ошо кандай өкүм алган болсо, кандай эмир алган болсо, кандай ошолорго бир жумушту берген болсо, ошолор менен теңме-тең тоолорго чыга түшүп бүт айылдагы тоо, бүт тоолордогу да эми сырттардагы ойлонуп туруп жамандык, мисалы террория болот же да ошондо жатта турат деген жерлерге барышып мамлекет менен теңме-тең кайтарышат да. Сиз кайсыл убактарда чыгасыз аскердик кызматка? Биз аскерлик кызматыга мен ошентип эми тоолорго, кырларга элдер сыйлайт да. Эми айылдын жумуштары бар, сен чыкпай эле кой дейт, анан кийин бир кыйынчылык болобу, адам жетпей калабы, айылда бир мындай анормал иш бар, белким бир
ıhbar alında mesela bir söz var, şunday kele turgan var, şu yakta köründü je bolsa terör degen bolsa айылдын жекесине чыгабыз. Айылдыктардын негизинен аскердик кызматтар кылып калышынын дагы себеби бар. Анткени кыргыздар айылга отурукташып калган жылдары бул өлкө ичинде күрттөргө байланыштуу саясий кырдаал курчуп, мында бир нече куралдуу кагылышуулар да болгон экен. Ал эми Улуу Памирге чектеш айылдарда күрттөр көп жашагандыктан жергиликтүү бийлик айылдыктарга өзгөчө сунуш менен кайрылат. Мамлекет бизге келди, силер деди эми силер бүт шөйрөңөр күрт. Булар ушинтип жатат. Өзүңөрдү айылыңарга кайтаргыла деди. Өзүң айылыңарга азыр болла деди. Мамлекет силердин айылыңарга аскер бере албайт. Ушуну айылыңар менен анда ошо өтүмүңөргө да жакшы. Мамлекет айлык төлөйт деди да. Ана биздикилер аксакалдар ойлонуп отуруп деди, болду деди. Биз эми мындан кетер жери жок башка. Бул жерде калабыз. Айылыбызга, намысыбызга, кыздарыбызга, балдарыбызга, жаныбызга зыян келе турган болсо, анда кайтарабыз. Мамлекетке деди жанында болгула. Өбүз айтып мамлекет жанында болобуз. Түрк өкмөтүнүн жанында болобуз. Эмнеге бизге алып келип жумушуну берип, мындай үйлөрү салып берип, жер берип, жайгаштырып жатса биз мамлекет үчүн жаныбызды эле беребиз да. Рахмат. Биз дедик болду, кайтарабыз. Ошентип айылдык жигиттерден аскердик кызматка алына баштайт. Бул үчүн алар 6 ай жана 1 жылдык атайын аскердик машыгууларына өткөрүлүп, анан бул кызматтарды кылышат. Башында айылдан жалпы 30 жакын гана адам аскердик кызматтар кылып келсе, 1991 жылдан баштап көп алына баштайт. Бул ошондогу күтүлбөгөн окуя себеп болгон. Ошол жылдын күзүндө айылга террорчулар кол салган экен. 91-жылы 9-айдын 1-и да. Анда кайсы болот экен силерде билбейм. 9-айдын 1-и күрө ошол тоонун бизде тиги ошо бактын түбүндө турган ошо тоонун арасында жатып туруп 11-12 адам да ошонун 5 ракета аткан ушу айылга карай. Бирөөсү үйдүн чегесине тийди, адамга зыян келген жок, бирөөсү асманда жардырдылар. Үчөө келип мына мектептин жаныга түшкөн. Эл бейкапар эле жатканда, эч ким баягы күмөн санаган деле эмес, мындай болсо болгон. Жок, айылда кайтарчылар барды да. Бирөөсү да өлдү дачы. Өлгөндөн кийин ошо Арыштагы мэр Городанын тууганынан чыккан да бирөөсү өлгөн киши. Ошондо бирөөсү өлдү, анан калган дагы жаракат алып, баарысы бешөө дагы кийин балып өлгөн. Ошондо алар деле түрктөр экен. Алар да күрттөр да, түрк эмес да. Түрктөр, күрттөр. Күрттү да. Арыштык болгон да, бирөөсү өлгөн киши. Жапа чеккендер болдубу? Жапа? Жаракат алгандар? Жок, айылдан эч ким жаракат алган жок, эч кимге зыян тийген жок. Азыр бул өлкөдө абал башка. Буга ылайык аскердик кызмат азыр анчейин деле кооптуу эмес. Ошентсе да айылдык аскерлер ара тороодо чек арадан мыйзамсыз өткөндөрдү кармап, алардын арам ойлорун алдын алып турат. Чек арачылардын айлыктары жакшы эле. Катардагы кызматкер $500 алса, калгандары аскердик чинине жараша $3000 чейин айлык алышат. Бул акча айылдыктардын күнүмдүк турмушунда кенен жетет. Мындагы мырзалардын негизги жумушу өздөрү айткандай кароолчулук болгону менен, алардын арасынан аскердик кызматынан башка да өзүнчө чарба күткөндөрү да бар. Алардын бири Али Ахмет айыл четинде чакан бакта аары багат. Али Ахметтин ары менен алектенгенине 3 жылдай болуп калыптыр. Кошунасынан көрүп үйрөнгөн балчылыкты эми ал өз алдынча кадимкиндей өздөштүрүп, азыр анын 10 ашык балчы элеги бар. Быйылдагы жаңы арыларды алып келип, бүгүн Али Ахмет аскерден бошоп, алардын абалы менен таанышканы келген. Мана өздөрүнүн да жаңы немелер балдары чыкты. Манан эми токуп жаап келе жатат. Бунун бир немесин алдык. Бир жолун алдык. Бал асалини. Канча көлөмдө канча литр чыкты бал? Көңүлдөбү? Көңүлдө бир аз болду. Аз болгон сабаптан бир 250 кило орочо бир неме чыкты да. Аз болду. Былтыр кышта бир сенин өлүп калды. Кыштан жакшыраак чыкпады. Эми жаңы баштап быйыл дагы мына ушуларды неме кылат, насип болсо эми келирге кететчи.
Быйылкы аба ырайына жараша бал былтыркыдай жыйналбай калганын дагы ошондон. Жаз кечеңдеп, ананда жаңгырлуу болуп турушу арылардын бал жыйнашына чоң тоскоолдук кылды. Канке менен түйшүгү жок түшүм болбойт демекчи, арыга деле алгылыктуу мамиле керек. Таттууга жетиш үчүн талыкпай эмгектенген элеттиктин эмки жылдан үмүтү чоң. Манабыл түрктүн пурунда бир сандыгы 400-500 биреден. Аны өзүбүз алдык. Бу немеде devlet deyiz, hükümette yardım kılat, mandayı kılam digendirge mandayı özü teyirle her nerselerin beret. Siz de tutmayız bu, kanda yakına iş kılam dese hükümet bize yardım beret demişe. Anan şu sizge getirgen çıkımların kayrı size hükümet götürüp beres mi? Tölöngün kap nemeleri var, olur bunlarla değil, neme kılvayt bizden. Sıra vayt demiş, yardım de beret demiş, özün yürüyün, kılgın, özün okatın, özün kör de beret der. Андан кийин өзүңүздөр баягы уланткы деп турбайсыздар. Ай, улап кетебиз. Айыл деген андагы дыйканчылык, мал чарбачылыгы менен айыл. Бирок мындагылардын баары болбосо дагы, айрымдары азын-оолак айдоо иштерин кылып, үлүш жерлеринин үзүрүн көрүп келет. Ананда айылда көбүнчөсү уй менен кой багат экен. Анын дагы өз себеби бар. Koy bağladım, 500 tane koy var, inek var, bunun başka da at bakkanlar var. Olacakta koy bakkan faydalı mı, uy bakkan mı, cılkı bakkan mı? Yakta mı? Aydanın bolsa, cenin bolsa koy bakkan faydalı da. Cılkı bakkan kök faydası da yok. Айылда кой менен уйдун көп багылганын себеби мындагылар жамандык жакшылыкта малдын бул эки түрүн гана союшат. Жылкы союлбайт. Атты мында бир гана уна катары мирип, анан улака деп багышат. Айылда мисалга бир чоң койдун наркы 700-800 долларга чейин болсо, ал эми улака эмес, кадимкиндей эле багылган бир семиз жылкы биздин акчага 5-6 миң сомго эле бааланат экен. Ал эми Кыргызстанда жылкы багып, этин саткандар болсо, мында тим эле жер камак. Муну ошентип, азыр күз келип, ак дөөнүн карды жарылган маалда. Бул айылда деле биздегидей тойлордун маалы башталат. Айылдыктардын өздөрү тамашалап айткандай, мында күндө майрам, күндө той. Дегеним айылда кандай гана жакшылык болбосун, айылдыктардын баары майрамдашат. Ал үчүн айылдын чогортосундагы жайгашкан мына имарат ичинде той эсе баарына дасторкон жаят. Быйыл өзгөчө үйлөнүү тою көп. Анында мындагы боордошторубуздун салт-санаасы биздегиден бир кыйла айырмаланып турат экен. Мисалга, жаштардын үйлөнүү жөрүлгөсүн алсак, алгач кыз менен баланын ата-энеси өз ара таанышып, сүйлөшүп, тойдун аркы беркилери тууралуу макулдашкан соң, эми жуучулар кыздын колун айыл аксакалдарынан сурайт. Элден келген элчибиз, журттан келген жуучубуз. Элчиликке өлүм жок, жуучулукка зорлук жок. Каз баласы сизде бар, кар илачын бизде бар, кармаштырып коелу, карманашып ойносун. Айжан Балжанын баласы жоам жокпу, сарыкакан сурап келип окурабыз. Аксакал, карасакал бир алты иш берди, эки чачып койсун. Ошентип жаштарга бата берилгенден кийин той андан ары уланат. Азыр бул жерде топтошкон айылдыктар жаңы үйлөнүп жаткан жигитти куттуктап турган кези. Салтка ылайык мында жаңы турмуш жолун аттанган мырзаны өзгөчө куттукташат. Мына азыр бул жерде аркамда үйлөнүп жаткан күйөөлөргө, үйлөнүп жаткан жигитке туугандары куттуктап белек бек жигиттерин берип келет экен. Ошондой эле өзүңүздөр байкагандай мына мынтип күйөө баланын төшүнөн ылдый ар кимиси көңүлүнөн чыккан акчаны кыстарып бетинен өөп куттуктоо сөздөрүн айтып кетишет экен. Мына өзүңүздөр байкагандай келген, тойго келген адамдардын саны көп. Булардын баардыгы жаңы турмуш куруп жаткан, жаңы үй бүлө куруп жаткан жигитти мына ушундай жол менен куттукташат экен. Сиз тойго келген турбайсызбы? Жок, мен амжасы болом. Агасы болот. Мына атасы, күйөө балан атасы. Атасы турбайбы? Атасынын үкөсү. Келиңиз. Той кутту болсун. Канчанчы келин балаңыз болду? Биринчи келин. Биринчи келин алып аткан турбайсызбы?
Толкунданып видеого тартып аткан турбайсызбы? Ха, толкунданып мындай атпай жатам да дүйнөгө. Эми биринчи уулум биринчи. Эми сүйлөңүз эми жаштарга калып тилегиңиз дегендей. Эми жаштардын ушундай гана жакшылык иштери үйдөн башындай гана Алла куткусун. Баарынын баласынын келини мен ата баланын гана бар эмес баланы үйлөндүрмөккө жакшылыгын көрмөк да. Тойго канча убакыт даярдандыңыздар? Эми ушундай да эми 4 ай болду да биз неме жуучу уулу болгон кыздар неме кылсаң да 4-5 ай болду да. Эми ошондон бери даярданып отурабыз да той үчүн. 4-5 айдан бери. 5 айдан бери. Канча каражат кетти тойго? 10-15 миң доллар кетти. 15 миң, 20 миң доллар кетет да. Акча каражат кетет. Ошондо бүтүндөй айылды баягы тойго чакырып тамак береткенсиз? Ха, тамак беребиз. Бүт баарын чакырбасак болбойт да. Кой сойлат да, 2 кой сойлат. Канча кой сойлат? 10-12 кой сойлат да. 12 кой сойлат да. Анан ушул баланс үйлөйүн деп канча жыл даярдандыңыз? 1 жыл кеттиби? Жок, 5-6 жылдан бери даярданыптырбыз да. Малдардын баарын саттыңыздар? Жок, сатпадык, малды да сатпадык. Иштейбиз да, өкмөттө иштейт балада. Мен иштеймин. Анан кийин бизде Кыргызстанда кээде ушундай той бергенде насияга банктан акча алган учурлар болот. Сиздерде ушундай болобу? Эми болсо болот, болгон да бар, болбогон да бар. Меники болбоду, мен албадым. Негизи бул айылда аксакалдардын чечими менен кыздын калыңы 70 миң сомдо белгиленген экен. Баланын ата энеси андан ашык берсе өз эрки, бирок андан кем болбош керек. Алимент той ээси бүтүндөй айылга дасторкон жайыш керек болгондон кийин жакшы эле каражат кетип калат дешет мындагылар. Ошентип үйлөнүп жаткан мырзаны эл куттуктаган соң эски салт боюнча күйөө баланы өлөң айтып кыздын үйүнө алып барышат. Энди үйгө барып үстүн алмаштырып анан кыздын үйгө барып нике кыйдык. Ошол жакка нике кыйлат. Ооба, нике байлат. Азыр мынакей бул оң жагында айыл башчысы Айтбай байке болду. Ал эми сол жагында болсо кыздын атасы Аманулла. Аманулла аба. Той кут болсун. Рахмат кылдык. Канчанчы кызыңызды турмушка узатып атасыз? Экинчи. Экинчи кызыңыз? Экинчи кызым да. Анан кийин ушундай баягы кызыл эткезден чоңойтуп, анан кийин эми кызматын көрөрдү башка бирөөгө жөнөтүш ата үчүн кандай экен? Зор кудат, алланын амыры, мажбур беребиз, үйлөнөт. Алар да бизге кошосуп үй алып барат. Барган жерден бак айтсын деген. Барган жер бактылуу болсун. Иншалла бала чакалы неврели болсун. Тилегибиз жок Кудай таала. Эми кызыңыз бактылуу болсун. Рахмат, иншалла, иншалла. Небере чебере көрүңүздөр дегендей. Иншалла, иншалла. Небереңиз болсун, чебереңиз болсун. Канча балаңыз бар? Менин 3 кыз, 2 уулум бар. Келин ал элексиз? Жок, келин ал элекмин. Балдарым, уулдарым кичик. Кыздарым улуу, алардын күйөөлөрү да өкөн бир кызым дагы бар, иншалла. Буюрса тойлор дагы да калды да экен. Иншалла, иншалла. Мынакей өзүңүздөр байкагандай памирлик бир туугандарыбыздын дагы бир өзгөчө жөрөлгөсү. Мынакей азыр күйөө баланы айылдыктар куттуктагандан кийин мына ушул үйдө азыр кыз менен жигиттин никеси кыйылат экен. Мына ушундай өзгөчө жөрөлгөнүн негизинде памирлик бир туугандарыбыздын үйлөнүү үлпөт тою болот. Албетте келген конокторду мында үй ээси мал союп дасторкон жайып тосуп алат. Мында дагы бир өзгөчөлүк сый тамакка биздегидей ар дайым беш бармак эмес, аш тартылат. Анан бул жердегилер сый көргүчө, нике кыйылчу жерге кызды да алып келишет. Ал өзгөчө азем менен башка жерден кийинтилип алынып келинет. Мына мындай ыкма менен жаңы турмушка чыгып бараткан кызды мындагы кыз дагы айылдык кыз келиндердин коштоосунда үстүн жаап коюшат экен. Ушинтип азыр нике кыйылчу жайга алып бара жаткан чага. Өзүңүздөр байкагандай азыр мынакей турмушка чыкчу кыздын жүзүн көрүүгө мүмкүн эмес. Жергиликтүү салт, жергиликтүү тургундардын салты мына ушундай экен. Азыр мында азыр айылдыктар өзүңүздөр көргөндөй баардыгы өзүнчө толкундоолор менен турмушка чыкчу кызды никесин кыйылчу убакты күтүп турган чага. Жергиликтүү салт боюнча кызды нике кыйылчу жайга дароо алып кирбейт. Алгач кызды кыңшылатуу деген бар. Анда турмушка узап бараткан кыз менен курулар коштошуп аны сооротушат. Сооротушканча ал кыздар да ыйлап ататчы. Мисалы алар да келин болгондо ушундай болотчу. Анан алар да олорго кошулуп алып ыйлап атышат. Ошондуктан кыздар эле мунун ичиге кирет, аялдар кирбейт. Мунун ичигечи.
Ошондуктан кыздар ошо кеткениге, кете тургандарын эстеп, ошо биз да ушундай болобуз деп, анан ошондуктан ушундай ыйлап атышат. Турмушка чыкчу, кыз менен коштошуп атышкан турбайбы, э? Ооба, ошондой. Анан өздөрүндө ушундай, биз да түбөлүктө ушундай болобуз, ушундай кетебиз депчи. Анан ушундай болгонубузда ушундай деп анан ыйлап атышат. Азыр мында мынакей байкасаңыздар, жогоруда байкелер менен жеңелер чачыла чатып жаткан чагы. Мынакей. Мына ушундай өзгөчө таң калдыруучу өзгөчө бир керемет көрүнүш. Мынакей азыр бул жакта чачыланы мына ушинтип чатышат экен. Ошентип кыз кыңшылатуу жөрүлгөсүндө чачыла-чачылып, эл андан ооз тийген соң эмки кезек түгөйлөрүн никесинде. Ал эми үйлөнүү жөрүлгөсү муну менен бүтүп калбайт. Эми арадан бир ай өткөн соң кыздын ата энеси себин берет. Бул жерде да өзгөчө салт бар. Кыз себин менен үйдөн чыгарылат. Айылда тою көп болгондуктан бул көрүнүшкө башка кыздын себин берип узатып жаткан дагы көбү болдук. Кудайым сени тин чамаган. Колуңдан үй бермисин. Бакыт алай бер, шанс берсин, барган жериңди багып тийшен. Бул айылдыктардын адаты боюнча турмушка чыккан кызды атасы менен минти узатат. Эзелтен келген эл нускасы боюнча кыз үйдөн атка минип чыгат. Бул айылда бир жумадан ашык убакыт жүрүп, бир да адамдын жашоо шартына нааразы болгонун укпадым. Баары ойдогудай жетиштүү. Жада калса кокус суркоолоп калса, айылдагы дарыгерге көрүнүп, акысыз дары дармек алышат экен. Бирок мындагылар канчалык бардар турмушта жашабасын, жан дүйнөсүндө өйкөп келген бир өксүк бар. Мында жеген жөндөн, ичкен жөндөн, жашоо жөндөн бир шарттар жакшы. Бир эле кемчилик бар да, адам ичиндеги чыкпаган сагынч, кетпеген сагынч, бир кемчилик бар да жүрөгүңдө ичиңде эч кетпейт да, ошону мен Кыргызстанга барганда кетти. Чыныгы ошонун абасы, суу мага эми болду да, өзүңдүн мамлекетиң кыргызча сүйлөйт, бүт баары жок кыргыз, армиясы кыргыз, эли кыргыз, жери кыргыз. Ошондо менин рухумдагы кемчилик ошондо кетти. Бүт баарын сагынчы бар элдердинчи. Биз мына ушул айылдан чыктык, районго барсак да биз аманатбыз дачы. Анан Стамбулга барсак да, кайсы жерге барсак баралык, ушул айылга келбейинче рахат албайбыз. Жүрөк тынчыбайт да мисалы. Ошентип Кыргызстанга барган маалда артыкча эле болду, ушул денең, рухуң бүт кетет да, рахаттайсың да. Ошон мен өзүмдө ошондой болду, баргандар да ошону айтат. Атам экенге болгон сагыныч жана андагы жакын туугандарга болгон кусалык. Ал эми азыркы тапта Улуу Памир айылдагылар бейкучулук жашоодо жашаса дагы, алардын каректери ата мекенди бир көрүгөз. Ошол эле учурда өз жериндеги элдер менен эл шаркак жашай билип, аларга алгылыктуу мамиле кылган биздин түрк туугандарга дагы ыраазычылык айта кетели. Ал эми ошол кездеги тарыхый жагдай дейбизби, же маңдайга жазылган тагдыр дейбизби, бөтөн жерден ушул Улуу Памир айылына көчүп келип отурукташып калган биздин боордошторубуздун абалы мына ушундай. Сиздер НТС каналынын элет программасын көрдүңүздөр. Айыл тууралуу мен Эрнис Байсалбеков айтып бердим. Анда эмесе кийинки айылдан амандашканча.